саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттары уламдан улам бири мандатын тапшырытып, же болбосо ЦИКтин соттун чечими менен өз мандатынан айрылды. Буга эмне себеп болууда, бул канчалык туура? Бүгүн ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто юрист Татыбайбек Эргешбаева. Татыбайым, саламатсызбы? Саламатсызбы? Алгач эле суроо, акыркы айда эле Жогорку Кеңештин бир мен мындай эсимде калгандардан эле бир бешөө мандатын тапшырып кетти да. Анан бул эми ар кимисинде ар кандай себептер айтылды, ар кандай себептер айтылды. Негизи мунун себеби эмнеде дейсиздер? Эмне үчүн азыркы күндө Жогорку Кеңеш ушундай каалаганда кетирип салганга, каалаганда мынтип алып койгонго мүмкүн болгон органга айланып калды да? Саламатсызбы. Чоң рахмат. Негизи айта кетиш керек, Жогорку Кеңештин 7-чи созывы бизде мамлекеттик төңкөрүштүн негизинде бийлик алмашып, жаңы конституциялык режим түзүлүп, анын башкармалыгында бүгүнкү күндө иштеп жаткан президент Садыр Жапаров иштеп жатып, өзгөчө абдан күчтүү президенттик концепцияны орнотуп, конституция аркылуу жана 400'дөн көбүрөөк мыйзам масштабдуу инвентаризациядан өтүп жаткан кезде 6-чы созыв өзүнүн 1 жылдык мөөнөтүн узартылып, алар иштеп, андан кийин депутаттардын 7-чи созыв депутаттарынын курамы камтылган. Алар 90 депутаттан туруп 54 депутат пропорционалдуу партиялык тизме менен келип, анын ичине дагы 36 депутат бир мандаттуу округдар менен келишкен. Бүгүнкү күндө кооптуу эки форматтагы болуп атат. Мына бир мандаттуу округдардан жалпысынан гендердик баланс боюнча бүгүнкү күндө 19 аял киши түзөт, депутаттардын арасынан калгандары эркек кишилер түзөт. Бирок айта кетиш керек, негизи бүгүнкү күнгө чейин менин санаганым боюнча 7-чи созыв башталгандан бери 13 депутат кетиптир. Ошолордун тизмесин мен айта кетсем. Депутаттардын тизмеси: Исмаилов Фархат, Атажурт Кыргызстан фракциясынан; Жусупов Эмиль, Ишеним фракциясынан; Сулайманов Алтынбек, Жаңгырчиев Эмиль, Алимжанов Фархот деген Альянс фракциясынан депутаттар; Мадумаров Атахан жана Нарматова Орозайым. Бул Кыргызстан, Кыргызстан. бүтүн Кыргызстан, бүтүн Кыргызстан фракциясы. Андан сырткары бир мандаттуу округдардын депутаттары: Бакиров Өмүрбек, Коргонбай Жусупбек уулу, Осмонов Айбек, Матраимов Искендер, Абиров Жаныбек жана Сарбагышев Максат. Бүгүнкү күндө жана кечиресиз, жетинчиси Атазов Шайлообек. Ошондо бүгүнкү күндө мына менин саноом боюнча 14 депутат алмашыптыр. Бүгүнкү күндө айта кетиш керек, бир мандаттуу округдардан ошол 4 депутат азыр дайындалып келди. Биринчиси ошо Ленинский бир мандат, Лениндик бир мандаттуу округ Бишкек шаарынан, жана бүгүнкү күндө Ош областынан 2 округдан жана Бакировдун ордуна Рыспаевга соттун чечими менен 2-чи кандидатка берилди 4, жана андан сырткары Баткенде Ражабалиевдин ордуна дагы бир округ бошотулду. Ошондо кечиресиз, 8-чи Ражабалиевди да кошконуңузда бир мандаттуу округдан анда 15 депутат болуп атат. Ражабалиев, анан кечиресиз дагы бир депутатты кошкондо фракциялык Боронбаевди, ошо менен 16 депутат болуп атат. Ошондо азыр мен мына саноом боюнча 7-чи созывтан бери 16 депутат тизмеден кетиптир. Эми бул менен эмнени айта кетиш керек? Бүгүнкү күндө парламенттин жалпысынан бийлик бутактарынын ортосундагы мамилелерин карап көрсө, парламенттин ыйгарым укуктары бүгүнкү күндө төмөнүрөк мурдаңкы конституцияларга салыштырмалуу. Көптөгөн бийликтин концентрациясы президенттик администрацияга таандык жана президенттик администрациясы керек болсо аткаруу бийлигинин курамын, анын ишмердүүлүгүн, кадр саясатын,
үч куралдар блогунун ишмердүүлүгүн, бюджеттин аныкталышын жана отчетун кабыл алышы боюнча президенттик администрация алгачкысы президент акыркы чечимди кабыл алат. Жогорку кеңештин бул маселелер боюнча мен санаган санап берген маселелер боюнча жогорку кеңештин чечими сунуш иретинде каралат. Жана ошон көптөгөн бийлик ресурстары президенттик администрациянын алкагында концентрация болгондуктан сот системасынын бүгүнкү күндө саясий эрки же башкача айтканда адилеттүүлүктү орнотуучу механизмдер төмөн иштейт. Ошондуктан парламенттин бүгүнкү күндө мындай башкача айтканда мындай ручной парламент деп коет, өзгөчө мындай президенттик администрация менен макулдашып, өзгөчө стратегиялык суроолор боюнча, өлкөгө маанилүү суроолор боюнча өзгөчө бир нотариалдык функцияны аткарып калган десек болот. Жана анын курамындагы көптөгөн өзгөрүштөр, эң биринчи бул жерде президенттик администрация тарабынан айтылып кетти, тазалоо максаты менен өткөрүлүп жатат дейт. Жана калгандары мисалы бийлик менен келише албай калган арасындагы депутаттар бар. Ошентип арадан көптөгөн механизмдер ушундай маселелердин себебинен болуп атат. Эми уруксат берсеңиздер, ар бир бул жердеги тизмедеги жүргөн депутаттар боюнча характеристика бере кетсем, кимиси кандай себепте кетти? Мисалы эң биринчисинен баштасак, Атажурт Кыргызстан фракциясынан эки депутат кетип атат, Боронбаев, Исмаилов. Булар жеке өздөрү кат менен кетишкен. Жана Боронбаевди ошо мурда коррупцияга шектелип камалган Матраимовго тиешеси бар деп кетиришти. Жусупов Эмиль бул ошо Ишеним фракциясынан Эмаком курулуш компаниясынын мурда жетекчиси болуп көптөгөн мошенничество элдер тараптан нааразычылыктар көрсөтүлүп ошонун негизинде бул дагы өз каты менен кетти. Мындан ары анын тагдыры кандай болот билбейм. Сулайманов Алтынбек өз халосу менен өз кайрылуусу менен кетип Ысык Көлдүн полпреди болгон, башкача айтканда губернатору аткаруу бийликке өтүш үчүн кеткен. Дагы кечиресиз бир депутатты эстей кеттим. Кечиресиз мен өз иретинде иштеп атам. Төрөбаев Бакыт Эркешевич. Бакыт Эркешевич дагы ошо Кыргызстан Атажурт фракциясынан болчу. Бакыт Эркешевич өз убагында аткаруу бийлигинде кабинет министрлеринин төрагасынын орун басары болуп өткөн үчүн кеткен. Жана бул жерде Жамгырчиев Эмилге кылмыш иши ачылып, эки кылмыш иши ачылып, эң акырында ошо кыргыз өзбек чек арасын мыйзамсыз өттүү деген кылмыш иши ачылып, бүгүнкү күндө ал иши каралууда. Кандай жыйынтыкка жетти билбейм. Бирок качып кеткен учуру дагы болгон Жогорку Кеңештин имаратынан. Анан акырында Жамгырчиев Эмиль өз каалоосу менен мандатын тапшырды. Алимжанов Фархат дегенди жана Исмаилов Фархат экөөнү бирөөсү Атажурт Кыргызстан, бирөөсү Альянс фракциясынан силердин дипломуңар туура эмес, же болбосо дипломуңар оригинал эмес деп туруп, ошонун жыйынтыгында борбор шайлоо комиссиясы булардын мандатын алган, сот менен соттошкон учурда дагы Жогорку Кеңештин чечими менен керек болсо дипломуңар туура эмес, тастыкталган эмес, бул фальшивый диплом деп туруп, ошонун негизинде мандаттан айрылган. Орозайым Нарматова айымдын дагы эң алгачкы каралган маселеси БШК тарабынан бул диплом маселеси болгон. Ошондо диплом маселеси менен үч депутат мандатынан айрылыптыр. Бул Исмаилов Фархат, Алимжанов Фархат жана Нарматова Орозайым. Бирок Орозайым айым өз каалоосу менен өзү тапшырган, а Исмаилов Фархат менен Алимжанов Фархаттын борбор шайлоо комиссиясы мандаттан ажыраткан. Андан кийин дагы депутаттарга кайрылсак, жалпысынан мен айта кеттим, Төрөбаев Бакыт Эргешевич өлүгүнө жакшы орунга которулуп жана мурда фракциянын лидери болчу. Ошондуктан бул киши өз каалоосу менен кетип, бүгүнкү күндө ошо аткаруу бийлигинин курамында жакшы орду бар. Бакиров Өмүрбек Мирзарайымовичти бул киши ошо Көкжар номер 4 Көкжар округдан, административдик округдан чыккан болчу. Бул кишини сен болсо деген добуштарды сатып алдың деп туруп мандатынан алынып, Жогорку соттун чечими менен көп учурда болду. Бирок айта кетиш керек,
Өмірбек Бакиров 2 жыл иштегенден кийин бул жагдайлар ачылды. Андан кийин анын экинчи иретиндеги турган кандидат Рыспаев Равшанбек Рыспаевич деген депутат анын ордуна келди. Ал экинчи иреттеги турган депутат болчу. Ошондуктан 4-түнчү административдик округ боюнча кайра башына шайлоо өткөрүлбөдү. Коргонбай Жусупбек уулу депутат бул дагы бир мандаттуу округдан болчу. Жана Атажурт Кыргызстан менен идеологиясы жана басып турганы шайкеш келген депутат болчу. Бирок эмнегедир бул депутат өз калоосу менен тапшырды. Кандайдыр бир бизнес жагдайлары болушу мүмкүн. Осмонов Айбек Жапарович дагы өз калоосу менен тапшырды. Жана бул кишини Матраимов менен кандайдыр бир бизнес иштери бар деп айыптоо кылды. Бирок канчалык ал далилденген мен билбейм. Матраимов Искендер Исмаилович ошо Матраимовго карата ачылган иштен кийин бир тууган агасы болгондуктан өзүнүн мандатын өз каалоосу менен тапшырды. Абиров Жаныбекке карата ошол бир кишини ГБРден ура коюп, анга карата кылмыш иши ачылып, кылмыш иши жабылып, бирок мандатынан айрылды. Анын ордуна кайра башынан шайлоо аныкталып, бул төртүнчү ушул Ленинский административдик округдан Бишкек шаарынан кайра башынан депутат шайланып келген. Жана Сарбагышев Максатбек бул Ысык Көлдүк административдик округдан болчу. Бул киши дагы өзүнүн мандатын тапшырды. Атазов Шайлообек Карыбекович бул депутат бир мандаттык округ. Бизде Свердловский округдан болсо керек эле. Бишкек шаарынан бүгүн мына 2024 жылдын 30 апрелинде жогорку сот чечим чыгарды. Жана экс депутат Атазов Шайлообекти добуштар сатып алынды деген чечим чыгарылды. Бирок дагы бир жагдайды айта кетиш керек. Андан экинчи ирет отурган Муртазалиев деген кандидат бар болчу. Ал дагы буга чейин БШК тарабынан предупреждение берилген. Муртазалиев болсо деген айтып аткан, мен ошол эмне кылам депчи, добуш сатып алдым, же болбосо ошондой бир шек, анга да карата айыптоо коюлган болчу. Ошондуктан жогорку кеңеш Муртазалиевке карата дагы чектөө коюптур. Эми менин юрист катар оюм боюнча кайра башынан БШК Свердлов округу боюнча шайлоо жарыялайт жана ошол жерде кайра башынан шайлоо өтөт. Жана Ражабалиев деген бир мандаттуу округ Баткен областынан келген жерден дагы мына бүгүнкү күндө мандатын тапшырган. Эми айта кетиш керек, мына кечээ күнү 29 апрель күнү 3 депутат жаңы депутаттардын тизмеси анык болду. Алар болсо деген ошо экинчи административдик округ Баткен боюнча Ражабалиевдин ордуна Калпаев Бактияр деген кандидат өттү депутаттыкка. Экинчиден Матраимов Искендер Исмаиловичтин ордуна Илимбек Кубатбек уулу деген бир жаңы кандидат өттү. Экөө тең жаш кандидаттар. Жана Осмонов Айбек Жапаровичтин ордуна бир Эргешев деген жаңы депутат кандидат болуп бир мандаттуу округдан шайланышты. БШК эми кайсы учурда аларга мандатты тапшырат мен билбейм, бирок изилдөөнүн негизинде тапшырылат. Жалпысынан ушу менен айта кетиш керек, мына менин саноом боюнча бир мандаттуу округдардан 8 депутат кетиптир. Бир мандаттуу округдардан 8 депутат жана фракциялык орундардан 9 депутат, ошо менен жалпысынан 15 кечиресиз, 17 болду э. Ошондо жалпысынан 17 депутат, мына сиздер менен бирге санап аныктадык, 17 депутат алмашып ар киминин ордуна бирөө келиптир. Эми 90 депутаттан 17 алганда 73 депутат алмашпай өз позициясында турат. Бирок дагы айта кетиш керек, депутаттар эң башында билесиздерби, 2 округ боюнча, 3 округ по-моему э, Перизат, мен азыр чыныгы эсимде жок, бирок против всех деген эме добуш көп алган болчу. Ошондуктан ал округдарда шайлоо кайра башынан болгон. Ошондуктан айта кетиш керек, бүгүнкү күндө менин оюмча БШК тарабынан өтө көп мамлекеттик бюджеттен акча кетип атат. Ошо переизбрание, бир мандаттуу округдардан өтүп аткан шайлоолор чыныгы мамлекеттик бюджет үчүн көптөгөн зыянды алып келип коет экен да. Ушул жыйынтыкка мен келип атам азыр бүгүнкү күндөчү. Анан сиз айтып кеткен мындай себептери, эмне үчүн ким кандай учурда кеткени, албетте бул расмий себептерди айта кеттиңиз. Бирок сиз ошол учурда бул кайсы бир убакта
мисалы көп жерлерде айтылып жүрөт. Бул бийликтеги эки кишинин ортосундагы күрөштүн курмандыктары болуп калды деген сыяктуу, же болбосо ошол бийликти талашат деген ой пикирлер, ушул киши талашат деген кишилерди кетирип атат дегенчи. А чынында бул канчалык негизи парламент жана парламенттик система үчүн бул канчалык маанилүү? 20% депутат ушинтип алмашып кете берсе, анан жанагы биздин ошол эле улуттук коопсуздук кызматынын башчысы айтты, биз парламентти талашыбыз керек деген. Бул мындай бийлик ортосундагы баланс, сиз айтып кеттиңиз, албетте бизде конституция өзгөргөндөн кийин баланс президенттик тарапка оодо, бирок ошол эле учурда парламент бул эл өкүлчүлүгү катары калып турганда, эл өкүлчүлүгү мыйзам чыгаруу деп органы катары мындай эң чоң, эң маанилүү орган да. Анан ушунун ичиндеги ушундай өзгөрүүлөр канчалык баланска таасир берет? Экинчиден, ушул депутаттардын расмий кетүүсү менен кетүүсүнүн расмий себеби менен чыныгы себебинин ортосунда кандай айырма бар деп ойлойсуз? Абдан сиз жакшы суроону көтөрдүңүз, Перизат. Негизи бул сиз айткан нерседе жан бар. Айта кетиш керек, негизи мен буга чейин айткандай эле биз бүгүнкү күндө күчтүү президенттик конституциялык түзүлүш, саясий укуктук платформада жашайбыз жана көптөгөн мыйзамдар, мисалы жарандык механизмдердин кыскартылуусу тарабында медиа платформаларына көбүрөөк контроль киргизүү боюнча механизмдер кабыл алынды жана бүгүнкү күндө күч куралдар блогунун ыйгарым укуктары күчөтүлүүдө, жалпысынан коопсуздук оборона тармагы дагы күчөлүүдө. Ушул учурда бүгүнкү күндө парламенттин дагы ыйгарым укуктары мурдагы конституцияга салыштырмалуу начарланууда. Бирок анга көптөгөн комплекстүү себептер бар. Бирок бир нерсесин айтып кетиш керек, жалпысынан Жогорку Кеңештин эгерде аткаруу бийлигинин кабинет министрлерин түзбөгөн учурда дагы эң алгачкы функциясы бар. Бул суверендүү иретте мыйзамдарды кабыл алуу жана көптөгөн мыйзамдарды, эл аралык келишимдерди, эл аралык кредиттерди жалпысынан ушу өлкөдө ратификация кылуу боюнча 3 окууда жактыруу же четке кагуу функциялары бар. Жана өзгөчө кырдаал жарыяланып атканда, бул болсо деген көптөгөн өлкөдөгү болуп аткан эскалация же болбосо кандайдыр бир климатка тиешелүү болгон жагдайлардын негизиндеги аныкталган маселелер боюнча чыгарылган өзгөчө чечимдер. Мына ушул бардык суроолорду топтогондо Жогорку Кеңештин өзгөчө маанилүү функциясы бар. Кандай күчтүү президенттик өлкө болбосун, бирок Жогорку Кеңештин ордуна эч ким чечим кабыл алуусу туура эмес. Ошого карабастан, бүгүнкү күндө өзгөчө маанилүү мыйзамдар, стратегиялык мыйзамдар боюнча, мисалы, президенттик администрациянын позициясы ар бир депутат үчүн маанилүү. Эмнеге дегенде, кандайдыр бир себеп менен депутаттар каршылык көрсөтүп, трибунаны көп колдонсо, ошондо алар оппозиция деп кабыл алынып, аларга карата мамлекеттик машина каршы иштеп баштап жаткан кези. Ошонун түздөн түз бир мисалы бул Мадумаров. Мадумаровко өз убагында депутаттар уруксат берип атканда бир мыйзам боюнча гана өзүнүн ыйгарым укуктарын өзүнүн ошо мурда 2010-жылдары коопсуздук кеңештин секретари болгондо өзүнүн орунун мындай превышение должностных полномочий деген обвинение коюлган болчу да. Бирок ошонго карабастан кылмыш иши ачылганда 2015-жылы болуп аткан шайлоо боюнча партияда мошенничество болду деп дагы бир статья ачылып калды да. Бул жерде мыйзам бузуулар болду. Бүгүнкү күндө ал мандатынан айрылды. Бирок мандаты айрылганы бул бир маселе, а ортодон көптөгөн мыйзамдык вакуум жана мыйзам эрежелери сакталбаган фактылар болду да. Эми мындай өзгөчө ушундай маселе бар. Ошондуктан айта кетиш керек, бүгүнкү күндө Жогорку Кеңеш өзгөчө бир суверендүү ишмердүүлүктү алып барышы бул чоң суроону жаратат жана президенттик администрацияга көз каранды болуп калды. Мен бул нерсеге чыныгында мындай каршылык көрсөтүп, парламенттик система суверендүү болсун деп күрөшөйүн десем, жалпысынан дүйнө жүзүндө ушундай бир
согуш эскалациялары күчөйүп, мисалы 2023 жылдын акырына эле 44 точкада ушундай маселелер болуп, ошондуктан бир нерсе айтуудан коркуп да калдым да. Мисалычы, экинчиден ким бир активист каршылыгын көрсөтсө, ал болсо деген мына СИЗОдо отуруп калып атат, анга карата кандайдыр бир иштер ачылып атат. Эми биз юристтер коомчулугу мыйзам тили менен сүйлөгөнүбүздө анда эмне чыгып калып атат? Мына мен үчүн конституциялык түзүлүш өтө чоң маанини көрсөтөт. Бийлик бутактарынын ортосундагы баланс болушу жана кандайдыр бир состязательность принципи иштегени биз үчүн өтө маанилүү. Бирок бүгүнкү күндө практикада бул принцип состязательности между государственными институтами баланс системасы өтө жакшы иштебей жаткан кез. Сот системасы дагы ошол бүгүнкү күндө сот адилеттүүлүгүнө суверендүүлүгү дагы төмөнүрөөк да. Эми ошонго карабастан мамлекеттик процесстер алдыга жылууда, бүгүнкү күндө бийлик көп маанини ошо коопсуздук тармагына, жабыраак мамлекеттик иш чараларды алып барууга, чечимдерди купуя иретинде кабыл алууга көбүрөөк ориентир коюп тур. Ошол жолдо азыр мамлекеттик иштер кетип атат да. Анан биз юридикалык коомчулук бардык нерсени мониторинг кылып, колдон келишинче экспертизаларды берип атабыз. Бирок бул дүйнө жүзүндөгү жалпы болуп аткан маселе биринчиден Кыргызстанга таасирин берип атат. Бирок ички абалдагы көп маселени чечип коюп атат. Көптөгөн нерселер ички амбиция, ички абалдын нерсесинен болуп аткан маселе. Мындан ары кандай болот билбейм. Бирок парламенттин көз карансыздыгы, мыйзамдардын сапаттуу кабыл алынышы бул алгачкы мамлекеттик улуттук коопсуздукка тиешелүү болгон приоритет. Жана биз ошол нерселер туура аткарылышы үчүн эксперттик топ, медиа сапаттуу өзүбүздүн ишмердүүлүгүбүздү алып баруубуз, мындан ары улантуубуз зарыл. Анан дагы бир нерсе боюнча сиздин комментарийиңизди билгим келет да. Биз буга чейин бир канча жума болуп калды болуш керек, улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын төрагасы Ташиев өз сөзүндө ушул жогорку кеңештин депутаттарын тазалайбыз, арасында жаман кишилер бар экен дегенчи. Негизи эле бул канчалык мыйзамда, бийлик ортосундагы, бийликтердин ортосундагы балансында канчалык улуттук коопсуздук кызматында ушундай укугу бар, ушундай айтууга канчалык негиз бар, укуктук жактан бул канчалык туура болчу? Эми укук тарабынан караганда бийлик аткаруу бийлигинин мүчөсү жогорку кеңештин мыйзам кабыл алуучу суверендүү бийлик бутагынын өкүлдөрүнө карата мындай нерсени айтууга укугу жок болчу. Эмнеге дегенде депутаттарга айыптоону ар бир депутатты айыптоочу катары кароткан учурда башкы прокурор жогорку кеңешке представление берет. Представлениянын негизинде депутаттык комиссия ачылат. Ал депутаттык комиссия ар бир депутаттык фракция жана депутаттык топтун курамынан аныкталынат дагы ошол жерде изилдөөлөр жүргүзүлөт. Изилдөөнүн негизинде көпчүлүктүн доолушу менен бул депутатты айыптоо негизи кандай жана ошол айыптоочу катары каралса болобу же жокпу деген маселе боюнча уруксат берилет. Ошондой нерселер болмоюнча парламент институтуна карата, өзгөчө жеке депутаттарга карата дагы айтуу бул өзүнүн ыйгарым укуктарынан аша чабуу деген карасак болот да. Бирок ошонго карабастан бүгүнкү күндө президенттик администрациянын ыйгарым укуктары чоң. Жана өз учурунда эл 2021 жылдын январында президенттик концепцияга добуш берип атканда абдан күчтүү президенттик концепцияга добуш берип коюптур. Эми бүгүнкү күндө ушу аткаруу бийлигиндеги өкүлдөр өзгөчө күч куралдар блогун башкарып модерация кылган өкүл, башкача айтканда Камчыбек Кыдыршаевич анын ушу бүгүнкү күндө ошонго эрки жетип атат да. Эми канчалык иретте бул туура туура эмес айтыш кыйын, бирок бир нерсени айтып кетиш керек. Биз бүгүнкү күндө ушундай конституциялык режим, саясий укуктук абалда жашап атабыз.
Анан сиз дагы бир нерсе жөнүндө айтып кеттиңиз. Бул жаңы болуп аткан шайлоолордун мамлекеттик бюджетке болгон бюджетке карата канчалык таасир берип атат дегендечи. Себеби дегенде биз көрүп атабыз, кээ бир бир мандаттуу округдардын кээ бирлери экинчи орунду алган киши менен алмаштырылса, кээ бирлеринде кайрадан шайлоо өткөрүлүп атат да. Бул эмнеден улам ушундай чечим? Кандай критерийлерге карап кайра шайлоо өткөрүү же болбосо экинчи орундагы кишиге мандатты өткөрүп берүү чечими кандай кабыл алынат? Сиздин сурооңузга перизат мисалдын негизинде гана келтирсек болот. Мына бүгүнкү күндө мисалы бир мандаттуу округдар боюнча 8 депутат кетиптир. Ошол 8 депутаттын ичинен мындай суроо бир гана Атазов жана Бакировго карата гана каралды. Калган 6 депутаттар бир мандаттуу округ боюнча мындай убакытта аларга кайра башынан шайлоо жарыяланып, алардын ордуна жаңы депутаттар келип атпайбы? Эмнеге? Мыйзам боюнча мына бизде атайын профилдүү мыйзам бар. Бул президентти жана Жогорку Кеңештин депутаттарын шайлоо боюнча конституциялык мыйзам бар. Ошол жерде мынтип айтылып атат да, эгерде бир мандаттуу округдардан келген депутаттардын эң көбү ким добуш алса ошонусу депутат болот деп. Мына Коргонбай Жусупбек уулу, Осмонов Айбек Жапарович, Матраимов Искендер Исмаилович, Абиров Жаныбек, Сарбагышев Максат Канатбекович жана Ражабалиев, бул 6 депутаттын иретинде булар мыйзамдуу келген деп табылган. Булардын мыйзамсыз келди деп эч ким айткан жок. Булар өз каалоосу менен же өз каалоосу менен өздөрүнүн мандатын тапшырып атышат. Ички башка себептери болушу мүмкүн. Мисалы, бизнесин сактап калайын деп атат, бирөөсү айыпталган коррупция факты боюнча Матраимовдун бир тууган агасы, бирөөсү дагы бизнес партнеру деп айыпталып, кандайдыр бир саясий жагдайлардын негизинде мыйзамдык механизм өз каалоосу менен кетип жатам деген нерсени тандап ошол менен кетип аткан кези. Бирок Атазов жана Бакиров депутаттарга арадан бир жарым эки жыл, эки жарым жыл отуруп булар мандатын колдонгондон кийин табылып атат мындай факт. Силер болсо деген өзүңөрдүн ыйгарым келип атканда добуштарды сатып алгансыңар деген ушундай бир айыптоо коюлду. Жана айыптоону мурданкы чыгарылган соттун чечимдери да жокко чыгарылып, мисалы Бакировдун учурунда райондук соттун, Ош областтык соттун чечимдери бар. Ошолор бир жарым эки жылдан кийин жокко чыгарылып, кайра башынан Бишкекте иш каралып, административдик сот менен Жогорку сот бул добушту сатып алган деп чыгып туруп, ошондон кийин экинчи иреттеги турган Рыспаев, Равшанбек Рыспаевич деген депутатка депутаттык мандат өткөрүлүп берип атат. Бул биринчи прецедент да. Экинчи прецедент Атазов Шайлообек Карбековичке карата, бул ошо Свердлов округунан чыккан депутат. Анга карата мындай жогорку сот бүгүн чечим чыгарды, ооба, бул депутат добуштарды сатып алган деген айыптоо чыгарылды. Ал өзү айтып атат чыгарылбады деп. Бирок жогорку соттун чечими акыркы болот. Анга карата БШК ошол чечимди аткаруусу милдеттүү. Эми экинчи иреттеги турган депутат Муртазалиевке өткөрүлүп бериши керек болчу өзү. Бирок өткөрүлүп берсин деген кезде жогорку соттун чечими менен Муртазалиевке дагы өтпөсүн деген чечим чыгарылыптыр. Ошондуктан Свердлов административдик округ боюнча кайра башынан шайлоо жарыяланат. Эми ошо менен айтарым, бүгүнкү күндө бул мындай тандоо иретинде жүргүзүлүп аткан маселе. Бирок ошонго карабастан биз бир нерсени билишибиз керек. Бул бүгүнкү күндө ушундай саясий укуктук климат. Буга эл өз учурунда 35%дан 31%дан көбүрөөк эл келип референдумга эки иретте катышып, эки жолу ушундай чечимге кол коюп беришкен. Эми дагы бир нерсени айта кетиш керек. Мамлекеттик бюджет боюнча дагы айта кеттиңиз Перизат сурооңузда. Айттыңыз жалпысынан мамлекеттик бюджеттин 100%дан 95% көп учурларда ачык жарыяланып, түндүк системасында финанс министрлиги тарабынан жалпысынан отчеттор берилет болчу. Бара бара 2021 жылдан бери отчеттук показательдер бара бара жыл сайын процентме процент азайып кетип атат көрсөтүлүшүчү. Мисалы бүгүнкү күндө
коопсуздук жана коргоо оборона тармагына тиешелүү болгон бюджеттик көрсөтмөлөр постатейно көрүш мүмкүн эмес. Эмне дегенде алар секреттүү иретте жабылып калган да, көбүнчө ушул тармакка деп. Бирок билесиздер, анын анга жогорку кеңеш да өзүнүн макулдуулугун берет. Түздөн түз анын себебин аткаруу бийлигинин башчысы эмне деп айтып атат? Айтып атат то, что биз коопсуздук тармагына 3 миллиарддан сом көбүрөөк акча сарптап техника сатып алдык деп атат. Бул улуттук коопсуздукту кармоо, камсыздоо иретинде деп. Мен бул маселеде жеке профилдүү профессионал болбогондуктан эч кандай баа бербейм. Бирок айта кетиш керек, мурдагы караганда бюджеттик көрсөтмөлөрдүн жалпы статистика, жалпы ар бир статья боюнча карап чыгууга мүмкүнчүлүктөр чектелген жана анын түздөн түз себеби бүгүнкү күндө бийлик ушундай позицияны кабыл алган. Биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Кыскача түрдө ушул жердеги борбордук шайлоо комитетинин жоопкерчилиги жөнүндө да айта кетсеңиз, себеби дегенде биз мындай жогорку кеңеш гана нотариалдык ролду аткарып калды десек, борбордук шайлоо комитети дагы улан жанагы кайсы бир депутатты прокуратура айтып бүткөнчө эле мындай ооба, мандат алынсын, мандат алынсын деген чечимдерге кол коюп берип атпайбы? Ушундайда борбордук шайлоо комитети кандай иштеш керек болчу? Кыскача түрдө айтып кетсеңиз. Жалпысынан айта кетиш керек, борбордук шайлоо комиссиясы эч бир бийлик бутагынын мүчөлүгүнө кирбейт, ал башка бийлик өкүлдөрүнүн иретине кирет жана борбор шайлоо комиссиясы коллегиалдуу орган. Ал жерде бир гана төрагасы бар, калгандары коллегиалдуу иретте чечим кабыл алышат. Мен жаңылбасам 11 мүчөсү бар. Бул жерде эмнени айта кетиш керек, борбор шайлоо комиссиясы мыйзам эрежелерин сактап аткарып келип атат жана алар эң биринчи ирет соттордун чечимине таянат. Бүгүнкү күндө көптөгөн кооптуу, же болбосо элге жакпаган, же парламенттин кызыкчылыгына иштеген чечимдер сот деңгээлинде кабыл алынып атат. Андан кийин БШК ошол чечимдерди аткарууга милдеттүү болуп атат. Ошо менен айтарым, БШКнын жакшы эле мыйзамды сактайын деген аракеттери бар. Бирок ошонго карабастан, бүгүнкү күндө сот системасынын чечимдери көбүрөөк ориентир катары БШКга көрсөтүп берет. Бир болгону БШК мисалы 10 күн ичиндеги кабыл алына турган чечимдерди кээ бир учурларда 1 күн, 2 күн иретинде кабыл алып берип коюшу мүмкүн. Бул ушундай мөөнөттөрүн тездетүү боюнча өзгөчө механизмдер кармалышы мүмкүн. Бирок ошонго карабастан БШК мыйзам эрежелерин көбүрөөк сактап, көбүрөөк суверендүүлүктү сактоого аракет кылып атышат. Бул жерде көптөгөн маселе бул сот системасына тиешелүү. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин составы азыркы күнгө чейин 20% жакын болуп калды, алмашканы. Булардын себеби жана негизи эле бул канчалык укуктук жактан туура, ушул жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто юрист Атубу Эргешбаева болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтбурхан, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.